Заид, да? Шейх Заид мечети. Алика биринчи жолу Ак мечитке келди. Шейх Заиддин Ак мечитине биринчи жолу келди. Быйыл мына башкача болуп калыптыр: билет менен кирет экенсиң, жер алдындагы жол менен кирет экенсиң. Мына ушундай чоң атайын кире турган жер бар экен. Мурун биз дароо эле мечитке барып эле кирип кетчүбүз. Көрсө, дароо мечитке баргандар, бир гана намаз окуганы баргандар эле ошентип кирет экен. Бул жерде болсо, ким Абу Дабиге келе жатса, буга чейин кандай кирип жүрсөңүздөр, эми башкача болуп калыптыр деп айтып коеюн деп чечтим. Жер алдындагы көрүнүшү, жер алдындагы жол мол дегендей. Салам жолдойбуз.